2020 жыл бул Кыргызстан үчүн, кыргыз үчүн бул деги эле бүткүл дүйнө үчүн оор жылдардан болбоду. Анан сиз деги эле өзүңүз инсан катары бул жылдан кандай сабак ала алдыңыз? Деги эле кыргыз эли бул жылдан кандай сабак алды деген ой. Анан экинчи суроо бул ошол биздин бир чоң аалымдар кетти, бир чыган инсандар кетти. Анан сиз дайым ушул маектериңизде бергенде Чубак ажыны бир мындай ийгиликтүү инсан катары, бир мыкты инсан катары эстейт элеңиз да. Азыркы тапта сиздин оюңузга бул инсан, аалым кандай эстейт? Бул мына Кудай айтып алдыма ачканда эле ошол бет ачылып атат, карасаңыз мындай эле. Бу да бир балким бу да бир табырка. Ушул китеп чыкканда бир мындай көздөн жаш келтирчү окуя болду. Жакшынакай эле мана мен отургам, анан кийин менин жардамчым бар Доорон деген. Ошо келип айтты да, мындай өзүнчө жалгыз кирди. Демейде мындай шартылдап кирип эле маселени дароо чечип кетет. Анан бирдеке айта албай турат. Анан сүйлөшүп отурганда айтты да, агай, эсиңизде барбы дейт. Муну мен 1 жыл мурда чыгармакмын да. Ушул китеп чыкса, Чубак ажыга мен алып барып берейинчи деп айттым эле дейт. Анан ошону эстеп экөөбүз ал кишиге Куран окудук, дуа кылдык. Эми буйрубасы ушул экен да. Мен чындап ушул китеп чыкса, ал киши китеп чыкканда өз телефон чалышы. Нуржигит мырза, китебиңиз чыккан турбайбы депчи. Анан жетин албай канча болсо ошончо берейин деп алып барып берсең, анан бир отурган эле окуп койчу да. Айтат, антыраман 4 эле саат окуп койгом деп. Батты окуйт экен да ал киши. 4 эле саат окуп койгом деп. Анан пикирин, оюн айтчу да, окубай койчу эмес. Ошондой киши болчу. Анан эми быйылкы жыл мага бир нерсени түшүндүрдү. Ушунчалык пенде алы жок эле нерсе болот экенбиз да, мындай. Ушунчалык күчү жок экенбиз. Көзгө көрүнбөгөн bir вирус келди, дүйнөнү титиретип таштады. Бири-бирибизден коркуп калдык. Мурда учурашкан берек экенин түшүнбөй жүрдүк эле, азыр кандай абалга келдик. Билесиздер да, жакының болсо үйгө кел, чай ичип кет дечүсүң, азыр үйгө келбе деген заман келди да. Ушул вирустун айынан. Ошон үчүн бирок бул апат жөн келген жок, күнөөбүз ашып кетти. Шүгүрчүлүктү токтоттук, тобо кылууну токтотуп койдук. Жакшы амалдар азайып кеткенден улам, күнөө көйгөндөн улам жараткандын берген жазасы деп билели. Ошон үчүн мунун бир дарысын издеп атабыз, бирок дарысы өзүбүздүн жүрүм-турумда, жүрөктө. Бул чыгармада да жүрөк маселеси бар да. Эч кимди укпаган кежир дагы өзүнүн жүрөгүн угат. Жүрөк таза болсо сага жакшы кеңеш берет, жүрөк жаман болсо сага жаман кеңеш берет. Амалдардын башаты, кадамы мына ушундан башталат да. Ошон үчүн жүрөктөрдү тазаласак, амалдарды тазаласак, кадамдарды тазаласак, ниеттерди, ойлорду тазаласак, мындай вирус болбойт. Мен чыныгы дарын ушактан көрүп атам да. Бүгүн бир вакцинация деп атат, аны ойлоп тапсаң, эртеге жараткан дагы бир вирус жөнөтүп койсо, ошентип жүрө беребизби? Ошон үчүн тазаралы, Кудай бизди күнөөдөн улак кылсын, жаман амалдардан улак кылсын. Анан ушу алымдарыбыздын өмүрүн көбүрөөк тилелейчи, анткени Чубак ажы кетти, орду билинип атат да. Мындай Кыргызстанды тиреп турган бир түркү кулап калганы билинип турат. Ал кишинин маданиятка болгон мамилеси, адабиятка болгон мамилеси, илимге болгон мамилеси, ал бир эле дин алым эмес болчу. Ошон үчүн адам катары эч адамга бир кек сактабайт эле. Анын улуулугу ошондо экен. Анан өзүн аябай төмөн тутат эле. Мен сурап көргөмүн. Экөөбүз умрага чыгып барганбыз. Максат ажыны айтат да, бул аябай чоң алым дейт. Абшүкүр ажынын алдында мен кичинекей эле адаммын деп. Ошондо таң калгам. Мен анын кызматын кылайын десем, көзүмү ачып тургучакты менин кызматымды кылып коет. Бут кийимди оңдоп, ошон үчүн даражасы бийик экен. Кичипейликти үйрөнөлү. Эгер кичипейли болсок, жараткан даражаны көтөрөт, Кудай буйрса. Анан эми ал жазган ырымды эми өзүңөр окуп аласыңар да. Алым жана алам депчи, Чубак ажы жөнүндө. Жок берип коембу? Окуп берип койсуңар. Ушул ошондо Чубак ажы көз өткөнүн укканда, ачыгын айтайын, көз жашымды кармай алган жокмун. Ал ушул мээнети менен, адамгерчилиги менен, ыкыласы менен жүрөктөрдүн орун алып калган киши экен да. Анан ушул саптарды эртең мененки саат 7:33 өткөндө жазып бүткөмүн. Алым жана алам, Чубак ажыны жоктоо. Кулагыма суук кабар жаңырды. Зыркыратып жүрөк жүлүн тамырды. Жол көрсөтчү жоболоңду заманда, жоготуппуз алып таанышман аалымды. Билем аржан өлүм дамын татат бу. Бирок ыйлап көздөн мөлтүр жашакты, накыл сөзү чырак эле түндөгү. Ким бизге айтат эми ошондой насаатты? Маңдайында жылдыз нуру жаркыган, таңдайынын таттуу сөздөр шаңшыган, казган кенин Алла берген илимдин, ошон үчүн ай айбыкчуу баркынан. Ачуу дебей акыйкатты билдирчү, капалуунун жарпын жазып күлдүрчү,
Бул жалганда аз жашаарын билгендей, тынымы жок иштеп күн да түн жүрчү. Илим акыл китеп эле жыйганы. Биз эле эмес дүйнөдө көп сыйлаары. Чын ыкылас, чырак билим, чындык сөз, бузуктуктан буруп койгон кыйланы. Буркурадым, сыздап жүрөк эзиле. Күн гүл болуп, ай өчкөндөй сезиле. Элге келген балекеттин бардыгын мага бер деп тилеген бейм өзүнө. Күн тийсе да күңүр тартып төгөрөк. Кандайдыр бир капалыкка бөлөнөт. Аалым өтсө аалам боорсуз калгансыйт. Андай залкар кайра качан төрөлөт. Арманым өрт, айтар сөз көп дээриште. Устатым-ай, кеттиң салып кейишке. Ортодогу бир туугандык мамиле уланат деп үмүт кылам бейиште. 11 июль 2020 жыл саат эртең мененки 07:33.